Финляндия. Финляндия. Спасибо, man. Посольство Финляндии. Nice to see you. Welcome. Москвада эл чарбасынын жетишкендиктеринин көргөзмөсүндө Кыргызстан соода көргөзмө павильонунда 2027-28-жылдардагы Бириккен Улуттар Уюмунун Коопсуздук Кеңешинин туруктуу эмес мүчөлүгүнө талапкерлигин көрсөтүүгө арналган иш чарага Орусиядагы элчи Кубанычбек Бүкөнтаев катышты. 50дөй мамлекеттин дипломатиялык өкүлчүлүктөрүнүн башчылары жана жетекчилери катышкан иш чарада элчи өлкөнүн негизги артыкчылыктарын белгилеп жатып, эл аралык тынчтыкты жана коопсуздукту чыңдоого, алдын алуучу дипломатияга жана ортомчулукка өлкө умтулуусун жана өнүгүп келе жаткан, тоолуу, азыраак өнүккөн мамлекеттердин кызыкчылыктарын илгерилетүү жана коргоо экендигин белгиледи. Ошондой эле элчи Кыргызстан ядролук куралсыздандырууну илгерилетүү, глобалдык түштүк өлкөлөрүндөгү туруктуу өнүгүүнү колдоо, климаттын өзгөрүшү, азык түлүк коопсуздугу боюнча глобалдык кызматташтыкты чыңдоо боюнча аракеттерин уланта берет деп ишендирди. Несмотря на глобальные потрясения и сложную обстановку в мире, экономика страны развивается уверенными темпами. Наблюдается поступательный экономический рост.